Бишкек шаарынын 139 жылдыгына арналган салтанат Борбор калада кызуу белгиленди. Майрам күнү Эменсейл багында бир канча маданий иш-чаралар болуп өттү. Бул күндүн алкагында 5-чи билим фестивалы да орун алды. Анда Бишкектик балдар чыгармачылык борбору тарабынан сүрөт тартуу, курак куруу жана башка кол өнөрчүлүккө үйрөтүү сабактары да болду. Элдердин келиши жакшы, майрам жакшы болуп атат. Балдардын уже бул 3-4 жыл болду уже. Билип алышкан уже баары келишет. Окуучулар келип, өздөрү жазап, өздөрү алып келет. Бул жерде өзгөчө болуп атат, бул жерде мастер-класс. Муну эч ким курай албайт. Кол менен кураса да муну өтө көп убакыт кетет. А бул жерде балдар клейт этет и получается эме курак пайда болот. Борбор калаанын эски аянтында жайгашкан спорттук иш-чара көрүүчүлөрдүн чордонунда болду. Ал Бишкек шаардык спорт комитети тарабынан уюштурулган. Анда шаардык спорт башкармалыгынын тизмесинен өткөн 12 спорт федерация мастер-класс өткөзүп жана көрүүчүлөр менен бирдикте ич-чара мелдештерди уюштурушту. Жеңүүчүлөргө билектер ыйгарылды. Өткөрүлгөн спорттук иш-чаранын алкагында окуучулар арасында өткөн мектептер лигасы деген аталыштагы мелдештик проекттин жыйынтыгы чыкты. Анда жаш футболист Улан Дүшөкеев мыкты футболчу болуп табылып, 26 июндан 2 июлга чейин Санкт-Петербург шаарында өткөрүлүүчү Достук үчүн футбол долбооруна жолдомо алды. Проектте болсо 64 мамлекет катышат. 64 мамлекетте биздин да мамлекет бар, Кыргызстан. Ошо Кыргызстан баласы биздин бала барып, ошо чет мамлекетте балдар менен таанышып, бир менен бир машыгып, анан ошо Кубок конфедерации болот, ошо Кубок конфедерацияда финал оюнуна катышып. Борбор калаанын күнүн белгилегене чыккан шаар тургундарынын саны арбын. Алар спорттук мелдештерге активдүү катышып, маанайлары көтөрүңкү экендиги да билинип турду. Белгилей кетсек, 1878 жылы 29 апрелинде Бишкек уездик шаары кала наамына ээ болгон. Ошондон тарта азыркы күнгө чейин бул дата расмий түрдө белгиленип келет.